Мына бул да күнөө кимде? Биринчи мына могу Минздравда, мына могуларда, мына могу экөөндө күнөөнүн баары, бизде эмес. Биз худо бедно биз операциясын жасап, бутуна тургузуп, батасын алып чыгарып атабыз да пациенттерди. А бул контрабандист, буга деле рахмат, бул алып келип берип атат. Анткени алып келип же буга сатат, же болбосо дарыгер менен чогуу биригип, пациентке кирип, түшүндүрүп айтып, ышылып сатып, эртең менен келсек, уже стерильный даяр турат да бизде. А биз алып туруп операция, мен врач, мисалы, мен бурап жасап берип атам. Эми могу бала контрабандист, билесиңби ким азыр? Ушул бизге алып келип аткан, Кыргызстанга бүт жанагы темир тезектерди обеспечить этип аткан ким? Жанагы бизге келаткан главный врач Дамир, мына ушул. Коюңузчу. Айланайын, ишенбей атасыңбы? Мына ушул бала, муну баары билет, бүт бөлүм башчылары билет да, бүт бөлүм башчылар баары билет, бетин айтат. Эртең келсе да баргылачы, мына апрель барып уккула. Мисалы, келет да, эртең чогулуш кылабыз, айтабыз, айтат да, сенен эле алып жүрөбүз го эми айтат. Азыр эми официально жок болсо, аны регистрация кылыш үчүн жок дегенде 1,5 жыл кетет. Муну дулоо 1,5 жылда жасайт жанагыны, жаңы пластиналар келиш үчүн. А жарым жылда больнойлор өлүп калбайбы? Эртең өзү столдун астынан алып чыгып, мына берет, мына могу меникин саласыңар дейт. И так деле ушунукун салып келгенбиз. Мен өзүм лично ушудан алып туруп пациенттериме салгам. Көрдүңөрбү, кимди алып келатат? Вот схема где. Мына главный жана бизге, мен муну контрабандист деп да айта албайм, андай эмес. Буга индустар алып келет жана студенттерин алат, бул посредник ортодон. Булар мыйзамсыз келип атат, таможнядан өтпөйт эч жерде. Өтөйүн десе, таможнядан өтүш үчүн бул жерден регистрация болуш керек, анын сертификаты болуш керек, происхождениеси болуш керек. Сертификаты, эчтекеси жок нерсени булар бул алып келип туруп бизге берип атат. Биз айласы, бирок аны билебиз биз, металл ал жакшы. Биз аны, мисалы, салыш үчүн Академия наукта лаборатория бар, өткөргөнбүз баардыгын өткөрүп. Вот Индияны, Кытай болсо дагы, бизге металлдын сапаты болуш керек да, адамга киргенде чирибеш керек, жанагындай дат баспаш керек да. Титан, ошондой титан, аны билебиз, ал жагынан сомнение жок. Некачественный деп, кудай сактасын, айтпайбыз да, андай жок. Алып келип атат, ошону алып келаткан мына азыркы бизге келаткан башкы дарыгер ушу да.